Биз илгери жашыбызда ушу жыңайлак, жыртык болуп жүрө бергенбиз. Мына 75-жылдан бери бир заман, жакшы заман болду. Ушул заманды күтүп, мына жакшы заманга келдик энди, эй. Бирок сал кымбатчылыгы болбосо, баары заман эсе. Жакшы. Баары эсе. Мында баары нерсе бар. Муну ушу биздин айылга 62-жылы келген свет. Одан мурун свети жок, караңгы, чырак менен эле отурганбыз. Мындай заман болот деп күткөн белесиздер? Мындай заман болот деп теги ойлонгон эмес. Мына кара замандын жакшылыгын, эй. Азыркы балдарың Кудайга шүгүр, а. Кудайга шүгүр. Куп көргөнбүз биз жакшы жаманды. Мына азыр мен 77ге чыктым. Ушу 75-жылы сал заман оңоло баштады да. Ого чейин жыңалаш, жыртык. Жыңайлак барчу элек мектепке, жыңайлак. Агычтан кийип алып. Анакей. Азыркыларыңыз бир жылда 10 жолу кийинет экен. Көп нерсени билем. Замандын жакшылыгы да. Мынакей. Жашында жетим калып, биз байдын баласы болгонбуз, ончолук көргөн эмеспиз. Бул баарын Орогу кыйынчылыгынан тарткан. Ол убакта сен мындай кийесиң, сен мындай кийесиң деген болгон эмес. Пакталуу шымдарды кийип барчу элек кышында. Эптеп күн кечирип, курсакта обед деген нерсени билген эмеспиз. Саарда бир түйрөм загыра берсе эле, ошону менен кечке чейин жүрүп, кечинде жарма парма суну ичип койгонбуз. Азыр эми ушул заманга 10 жолу намаз окуп, шүгүр кылсак, астык кылат, а? 10 жолу намаз окуп, шүгүрчүлүк кылса хам Астык кылат. арзыйт да. Ооба. Карабайсыңбы, бүт нерсе бар, нерсе. Техника дейсиңби. Эшек менен меке айдачу элек, эшек менен, эшектин башын жетелеп, буяка жетеле, буяка жетеле деп. Эшекти урган чубук менен анча мынча чаабан берчү эле. Тамекиге культивация салчу элек акем экөөбүз. Оногу селитрди салып алып ат менен. А азыр трактор менен салып коет экен го, э. Ооба. Ошондо аттын үстүндө кетип атып, жашымын уктап калсам, чубук менен жоңго бир чапчу эле. Көп Мынакей. кыйынчылыктарды көргөн жигит бул. Ну, ол заман азыр кара, техника менен баары бүтөт. Үйдө отуруп ишти бүтүрөсүз. Үйдө отуруп иш бүтүрөт. Мына телефон деген нерсең, таң калыштуу нерсе да. Ушунча нерсе менен Москва менен сүйлөшүп атсаң, Америка менен сүйлөшүп атсаң, бул жетишкендик да, э. Дүйнөнүн баарын көрөсүз, а? Дүйнөнүн баарын көрсөтүп атса, Машалла. Аллахым. Кече жакында 80-90-жылдары о бир Казакстанда балаң болсо, барып телефонго очередь туруп, күнү жетсең жетип калдың, жетпесең эртеси күнү барып сүйлөшчү. Туура. Азыр үйүңдө отуруп сүйлөшө бересиң. Жакшылыктарды чыгарып, жакшы гаптарды угуп, кыргыз өнүгө турган калкпыз. Только бутубуздан тартабыз, ошону койсок, катуу өнүгөбүз. Алла Таала баракасын берсин кыргызга, ыман берсин, инсап берсин. Ар дайым жакшылыктарда жолугуша берелик. Тойлор боло берсин, улакчылар боло берсин. Мен Кошпайды мактайын десем, сал жолун кылбады. Мүкеси бар эле, рахматы ана. Ол киши жигит илачин эле да. Илачин эле. Ондака жерге таштай турган жигит жок эле, ыйлагың келет. Мындан арыгы эле Кошпайдын актыгып жүргөн ошол экен. Кийин ойлосом, рахмат. Эми Алла ошогунан берсин. Бул жигит өтүп кетти. Мына аркасынан Үкөөңүзбү? илештирип келе жатыр ата бабасына рахмат. Бул болгон жер, Өрүктү деген жер болгон эл, турган эл, туушкан эл. Эл эми аксакалдар көп кетип калып, отуруп калдык. Баары жерден чыккан. Мушу отокой деп мына жерде не деген адамдар өткөн, не деген аксакалдар өткөн. Анан адамдар ушинтип өтө берет экен, калганы кала берет экен. Не деген улакчылар өткөн. Мына жерде, ушу көлдүн боюнда улак болот экен. Нуркул болуп турган экен. Анан Акмат. Атасы айтат экен, бул кожо Самаркандан тобурчак алып келет экен да. Момунбек айтат экен: «О, кожо, менин балама бир ат алып келип бер», — дейт экен. Анан күндөрүн бир күнү өтүп, ол ат алып келет экен, бир бурул ат алып келет экен, калганы тобурчак. Анан ол эшен келип: «Акмат үчүн алып келдим мына бурул атты», — дегенде, Момунбек айткан экен: «Менин атам, баламдын нагызы ушул», — деген экен. Бурул тулпар экен да негизги. Алла берген экен. Анан: «Эй, Момунбек, жана кылба, ушуну ал», — дейт экен. Ушул жерде туруп, көлдүн боюнда улак болуп, анан кийин Нуркул, Нуркул болуп турган келе атканда, анан Акмат аттын белин тартып, бурул аттын барып Нуркулду он кочонго кылып кеткен экен. Ошондо Нуркулдун атасы келип: «Э, балам, сенен эм зор бар бекен?» — деген экен. Нуркул көзү көк, жанагы сенин коңшуң барбы, как көзү көк сары киши болгон дешет абамдар. Оңко чоңко жыгып кеткен экен. Ошондо ошо ат тулпар экен да, нече жыл жүгүргөн десе эле. Илгертен ошо Ошондо бурул ат. Улак өткөндөн кийин эшен айткан экен: «Момунбек, атты башка чаппасын», — деген экен. Шат чапанын чечип көргөндө, жуону көппөк. Мен атты сурай берип, анан Аллага жетишкен киши болгон экен да. «Атты башка чаппасын», — деген экен. Ошо Акмат, Жакбек деп аке үке корбашы болуп чыккан. Жакбек жанагы Кыпчактагы чыккан жанагыны уштап берген да. Аман. Аман Палбан. Палбанды уштап бергенен Аман Палбан айткан дейт: «Өө, Жакбек, кой мени, кой бер, мындан ары кетем өзүм». Ол барып келип уштап бергенен, анан өкмөткө алган Жакбекти. Элине айттым, Жакбекти өкмөткө алып, пистолет берип жанагыгандан кийин, анан бүткөндө бул Жакбек өнүгүп кетти, буну мындай кылып өкмөткө өтүп кетти да. Анан туугандары аркасына түшкөн, ону билип калып, анан пистолетти мындай төшөгүнүн түбүнө коюп жатчу экен да. Дарча, ол убакта айнек жок, дарча болчу экен. Дарчадан киргенде шыла пистолетти алганы жок да, катынды колго алып койгон экен да. Ошон үчүн аял эч сүйөнбөйт экен, чарчасыз койгон. Ошентип Акмат эмне кишилер өткөн. Бул жерде атага чыккан, бул жерде мына көк ташта килем байпактар, бул жерде бир жаман мынтыкталып эле чыккан булар, эч нерсеси жок эле. Эми Алла Таала берет экен. Жерибиз жакшы, элибиз жакшы, баарыбыз бир тууганбыз. Мына көк серек, көк таштарга барсаң, ырахатың, көзүң ачылат. Мындайга жер жок. Көркү. Жердин көркү дейт. Жердин көркү, элдин көркү. Ушуну эптей албастан бири бирибизди чукуганыбыз жаман. Алла Таала ошону берип койгон экен да. Кыргыз эч эми тынч болойлу, аман болойлу. Алла буйруганын көрөбүз. Миллиондук жанагың болсо хам, бир күндөрү келгенде эч ара түшпөйт, Алла билет. Ошон үчүн бири бирибизди сыйлаганды билейли, бири бирибизди урматтаганды, жакшылык жамандыкка бирге болгонду каалайлы. Баарыбиз кетебиз, бул дүнүйө аманат дүнүйө. Байлык да калат, бийлик да калат, жол да калат, тоо да калат. Не деген кишилер өткөн бул жерде, не деген байлар өткөн. Алла Таала эми тынччылыгын берсин. Анан келип мына жакын ортодо Өзбекстандан келди. Анан булар атасы жакшы адам эле, атасы менен көп сүйлөшпөдүм мен, атасы көп сүйлөбөй турган киши эле. Ошо көк купака шимди кие, качан түндөй атчу эле, мен өтчү элем да. Анан келгенден кийин мен сүйлөшө электе өлүп калды. Анан балдары калды. Булардын апасы жакшы аял эле, мээнеткеч. Кошпайды улактырган апасы Аптоша карачу эле да. Рахмат, өмүрүн берсин. Ошол жагынан Алла Таала өзүнө насип эткендейден көрсүн. Ушинтип өтүп кетти баары улум. Атасы бир сырлуу, илгертен биз жаш экенибизде такымчыл Макул эке, жана улакча эле бул. Такымдап койбочу эле. Ленин жолдо жүргөн. Кийин эле барсам, анан арпа төктү да жүрүптүр. Жакшы. Анан келди булар, келип, анан ушул жерде очар бачар болуп, ошо Жөбүлөктүн турган жери суудун атасы чыгар деп аксакалдар айтчу эле. Колунда бар, Кудайкул деп, колунда бар киши экен. Ол бир жаш жаткан жер экен, эч. Орток белге окшогон. Орток белге окшогон. Анан ошо бир саттар бар экен ошол жерге. Саттарды айтат экен, эй, ошо аксакалдар айтканын угуп калгам да мен. Ошолор ушу суу чыгарбайбызбы дегенде, эшекке капты артып алып, мындай айдаса, эшек ылдыйратып алып келет экен да. Ошо бир кур бар. Курду азыр оюп койду. Ошол жерге келип өтө албайт экен, ылдыйлап келет экен, суу чыкпай калат. Анан айра куруп барып айтат экен, ушу кур дегенде, сен оягын касанда бир досу бар экен. Барса, айтып берсем, ошо кур келе алып келе бер арыкты куруп. Анан оягына барганда өзүм барам деген экен. Келип көрүп, анан бул кишиге ошо уногудан көк теректи өгүздөргө сүзүрөтүп келген экен. Ак коргондун. Ак коргондон. Жинжир ата деген. Өгүзгө сүзүрөтүп, ошол убакта машина жок. Өгүзгө сүзүрөтүп келип, ноо чапкан экен. Бул ноуду биз көрүп калдык кийин. Мен келгенде, мен 68-жылы келдим. Ошо арыкка пахта чыкчу да. Да, ноо кылып койгон эле. Ошол жерден анан суу чыккандан кийин анан эле отурукташа баштаган. Мурун ошо мынагу өрктүнүн башында, Күйгүменин башында болгон экен эл. Эч сайдын боюна ошого мези жетпеген экен. Жетип, күндөр өтүп, мынакей шаар болду Жөбөлөнд. Анан кийин ону Өрүктай деп баягы Осмонов өзгөрттү. Бул ондока болбош керек. Өзбектин аты да. Анан ушинтип, анан бул отурукташып калды. Мурун ушу мен келгенде мынагулардын бир тамы бар эле. Колунда бар киши окшойт. Мен барып Шаудан тагадан сурачу элем. Ошол убакта бойро салынган ошо тамга. Бойро деген панель эле да ал. Илгери бойро дегенди байлар анан салган. Бойро деп камыштан токуйт экен. Бул кимдин тамы десе, Кудайкулдун тамы деп койчу эле. Жоош адам эле. Бир жагы сал кийин бузула берди. Анан окуй, анан Өзбекстанда жүргөндөрдүн тамын бузат экен. Анан сүрөт экен деди, сүрө албады. Тура берди. Кийин анан насип экен, көрсө, ушулардыкы экен, келди. Анан отурукташып калды. Алла Таала. Кошбой акенин атасы, чоң атасы эл баккан, элге суу чыгарган, ошо мээнети сиңген адам болгон экен да. Сууду ошо киши чыгарган, аксакалдар айтып калчу эле да. Чоң атасы. Жана казылап турган экен да. Чоң атасы, а? Өзбектерге. Казып, мынанча арык чыгарган. Ноо менен алып келген. Жана тамак аш, пулу сулуна өзү каскан эмес ол. Колунда бар экен, берип, жанагыларды багып, Каржылап турган. чыгарткан деп. 1 гектар жер ажыратып берген ошо тажиктерге. Азыркы мынагу мектеп мектеп турган. түшүрүп аткан жерден 1 гектар жерди ажыратып берип, силер эми ушунчалык мээнет кылдыңар. О кыргыз ноо чабышты деле билбеген да. Ноодо ошо Жинжир ата деген жерден өгүзгө сүйрөп, 2 суткада алып келип, нооду чаптырып, өздөрү байтеше менен. Анан коюп, сууду чыгарган. Суу чыкканда эми бир жоон сандай эле суу чыккан. Анан барып, анан кечээ жакында, 60 канчанчы жылдары, анан бир Толик деген инженер анан муну жолду сүрдүрүп, анан цемент кылып, цемент арык кылды. Эмесе илгери ушу адамдын белинде эле суу чыкчу. Кичине суу келчү эле. Эми Кошбой акенин чапкандарын бир эстеп, анан кайсы аттарда таанылды, сиздер айтыңыздар да, өзү айтса мактангандай болуп калат. Бул өзү жашында эле атка ышкыбоз эле. Атасы атка ышкыбоз болгон. Бул дагы мектепте окуп жүргөндө деле ушу каерде улак болсо, атты минип, ошо тойго катышчу да илгертен, ушу бала кезинен мен билгенден. Өзү жалгыз чапканбы? Өзү жалгыз чаап, мындан кичине үкеси бар эле. А, Төкөн жана деген. айткан, а? Жана айткан, а. Төкөн деген палбан, жүдө катуу палбан болгон. Онун өмүрү калт экен, ушу кетти. Өтүп кетти. Цирроз болуп. Улакты. Улакты Кошпой палбан деп жүдө улакта тарипин чыгарып, жакшы чаап жүрдү жашында. Анан атты дагы ушу атасы. Рахматылык, атты үзбөгүнүң, балам, алдыңда ат турсун деп. А кезде көбүнүн тең алдында азыр экиден багылган ат бар. Эми булардын анча жашы өтүп калды, бирок атты адам жыл бою көк чөп бербей, беде менен багышат. Жакшы аттар. А мына азыркы койгон көк ат алып келди, жаман чыккан жок, жакшы чыкты. Анан азыр дагы бир жакшы ат алып келген дейт, али мен көрө элекмин, бирок сары жылан дедиңерби, эмне эле дедим. Ол аттын аты ошондой экен да. Ооба. Ошол жактан, Жалал Абадтан алып келдим. Атын алмаштырбасак болбойт эч. Ошо жакшы, кудай кааласа, булардын уругунда, биздин уругубузда бар палбандык, жакшы булак чабышып жүрдү. Жаман эмес, элге дагы жагымдуу, ондой ашыкча ондой мындай сөзү жок, бирөөгө катуу кутуу сүйлөбөйт, анча мынча кембагалдарга жардам берет. Мен монун жардам бергендердин үстүндө болгом. Нарбы деген онерде бир эжелерибиз бар эле, ошо постоянный ошону ысык суугуна каралашып турган, жогун таап берип турган. Ол баласы өтүп кетип, жети баласы менен калып кетти. Ошолорго жардам берип тургандарын билебиз, көзүм менен көргөнмүн, үстүндө болгонмун. Болгон нерсени айтыш керек. Азыр деле, кудайга шүгүр, малы кали жакшы, өзүнө тың. Атты керегин, жакшы аттарды алып минет. Эми балдары бар, балдары эми, кудай кааласа, мына эми. Улакты өбөп чаптырат. Аркаңда адам болсо, улакчы болосуң. Аркаңда жеке чаба албайсың. Муну бил. Өзүң көрдүң, башыңан өттү. Кой бер деп күч кубат берип турат да. Азыр эми бул жерде бул жигит жакшы чаап, жакшы элге таанымал болду. Үкеси рахмат өтүп кетти. Будан өйдө болот эле, өмүрү кат экен. Ол жигит нак бүркүт эле да. Жерге таштаганын көрүп мен Курсант болот. Ушуну мен муну сурап алдым Чаткалга. Кийинки күнү ошо барып калыптыр. Апам рахматы жана болгон да. Биз ошо атабыз эрте өтүп кетти. Акем 19 жашында, мен 17 жашында. Акем, ошо атам өтүп кетти, анан апам ояк бияка жөнөтпөчү эч. Растрат түшөсүңөр да, бир кора коюбуз бак, растрат камаласыңар. Койду тапшырып, улакка барасыңбы, койду тапшырып коюп, анан бара бер дечү. Ол убакта алыс жактарга барып улак чаппадым экен. СССРдин күчү болуп турган. Ушу айылдарда эртели кеч мал жайгаштырып коюп, кайра ошо чөп жемине жетип келчү элек да. Ошо ояк алыстарга барып улак чаппадым, ушул жерде чаап жүрдүм экен. Сары жылан менен семеркаңыз канчанчы атыңыз, эстесеңиз, эсиңизден чыгып кетпесе? Азыр кана, бир, эки, үч, төрт, ушул аттар бешинчи аталышы экен. Бешинчи. Ушулар. Машалла, экөө тең жакшы чыкты. Ар бир атыңыз жакшы чыгып атты, а? Жакшы. Баягы Маңыз акем чапкан баягы бес камчы кире турган атыңыз бар эле, күчтүү. Сарптар ат эле, жакшы ат эле. Кара байырдын эң зору ошолор эле, чоңуз, а? Кайсы? Сарптар ат бар эле. Сартор, баягы сартор. Маңыз акем чапчу эле. Анан Манас одон мурун дагы бир Чаткалдан бир карагер ат алгам. Кара. Ошо Төкөнгө алып берген эле. Төкөн өтүп кетип, анан ошол жерде Манас атасы ушундай эле таштаган. Оям топ чалат эле, жакшы ат эле. Семеркадагы келип эле, Чаткалдан келип эле, Кошпой аке жакшы ийгилик жаратты, а? Мына башында, видеонун башында сүйлөштүк, келип эле Сүймөш болбонго берди. Көк Ташта той болуп атат эле. Азиз деген бир тууганыбыз улак кылган, ошонун тоюнда Сүймөш болбон уу жүрүп турган экен. Ошол мезгилде сразу эле жасалуу тайга, жасалуу ат менен умрага таштады, а? Андан кийин деле жакшы ийгиликтер жаратып атты. Могу Жөйбүлөн Төмүш эке бар го, ушул киши дагы өтө мырза. Мен ушу Ала Букар району боюнча мен ушул кишинин мындай адебине тән берем. Жакшы жагат. Өтө бирөө менен сен деген көрө элекмин да мен. 6 жылдан бери ушу улак тартып, улактын арасында жүргөн болсом, Өмүш экенин бирөө менен урушканын көрө элекмин да. Урушпайт, урушпайт. Ол ушундай. Мырза чабат. Мырза. Алман ушундай. деген өзү ошондой болуш керек да. Ата энеси да жакшы тарбия бергенби, билбейм, иши кылса. Адамдар эле молдо болгон. Ошондой өтө жакшы чабат. Анан ар бир улакта, кыскасы, Өмүш эке ушу менен. Салым кылып атты да. Жакшы, Кошпой аке. Жаныш акем менен да улак чабышып калдыңызбы, Кошпой аке? Ошо акыркы жаныштер бизден жылкычы болуп жүргөн кездерде чабышчу элек. Мен айттым го, мен ояктарга, улакка Алыска тиякта барбы? Да чабышып калдык да, ояктарга айттым го, ак кой менен бара албачу элекпиз. Алыска чыга албадыңыз. Алыска чыга албадык, ия. Жакшы. Мынакей. Машан акелер менен ушу Асан аке жакшы чапчу эле, Асан акелер менен. Ушул жактагы тойлордо да ояк айттым го, бара албачу. Ушул тойлорго келишип чабышчу элек, ия. Жакшы. Аксакалдар, дагы кошумчалар барбы, айтыңыздар. Эми Алла Таала ар кимге насип этет экен. Мынакей отурук, бул акеңи алып келсең болот эле, акеңдин бир кабын угат элек, өзүң эле келе бербестен. О иш чыгып калды, болду. А, Иш чыгып калды. Эми майли, балдарым. Бул Урдуш эке. балдар мындака жамандыгы жок, өзүнүн тирикчилигине пышык. Ушу Өрүктайыл өкмөтүндө экөөнүн бирөөбү. Ар дайым ушул жакшылык жамандыкка барып, улак чаап, анан бирөө менен кызылдашып, бирөө менен талашып, байге талашып, алган байгесинде эле бирөөлөр алып кете берет. Анан ондока дүнүйө үчүн эмес, бул бир ат үчүн, мартаба үчүн, Алла Таала ушу кыргыз элинин мартабасын көтөрүш үчүн гана алат да булар. Ки байгени мен ала коеюн, тайды, машинени бере коеюн деген ой жок, мен сыртынан карап жүрөм. Эми Машина алса деле ошо палбандардын эсебине кетип калабы, билбейм, тей көрбөйбүз. Машина алды, таштаптыр. Машина алды деди. Машинени кетип калды деди. Мен айттым, бул машинени биздин кетишибиз керек эле го дедим. Анан о бала бербеди окшойт. Анан Алла Таала буйруганы болот экен. Өмүрлөрү узун болсун, ар дайым жакшылыктарга, жамандыкка, жакшылыкка даңгал сүйлөп, даң отургандарын рахмат. Ата балабыз деп айтам, атасы Узурманкул деп абдан экөөнүн бирөө болгон киши, габын бербеген, ондоко бирөө менен кыйкырышып, жанагы аны уккан эмесмин. Анан одан берки ошо аксакалдар айтымынан булардын ата бабасы болуп келген. Анан деп айтчу эле. Мен о көпчүлүк көп кишилер менен, салдар менен отуруп уккам да, Кудай кыл дешип, анан Бузурманкул деп, Кудай өмүрүн берсин. Акеси ямат кыш боз, өздөрү чаба албайт. Анан атты жакшы багат, суут албайт. Бузуп кое берет. Аттын жакшысын алат. Атты айнытып алат. Атты Досмомот чечти айтчу эле. Төрө болгондогу Досмомот. Атты туягынан атты боорукер адам суут албайт дечү эле. Атты боорукер ана чөп тап коеюн, анан жемди көбүрөөк жок, ол үч катуу адам сууга суутат дечү эле. Атты багыш аял деле бага берет. Суут ушунда аттын табына кетириште. Туура айтасыз. Абдан чаптырып жүрдү. Жани ошондо дуулдап. Анан эми азыр кече бутум оорутат деп отурду базарда. Мен айттым, баягы азабында. Эми бул балдар түзүк. Ушу Өрүктү айыл өкмөтүндө түзүк чыкмалардан. Эми Алла Таала буягын өзү колдосун, өзү оңдосун. Ар банданы Алладан. Биз айткан менен төлкө жаман көрсө хам айтып коебуз, жакшы көрсө хам айтып коебуз. Бул дүнүйө бейбапа дүнүйө. Рахмат, өмүрлөрүн берсин, аке үке ушу Жөбүрөнттүн жанагысын алып туруу да, Жөбүрөнттү кимде десе, Кошпойдо ат бар, Удушта ат бар. Эми колунда бар экен, алып Алла берген экен, ошо атын өчүрбөй келатыр Жөбүрөнттү. Оңдой той болгон эмес кыргызда. Сен көтөрдүңбү? Кое берген чыккан. Азыр онун биригип алып туруп, айрыкча коргоп алып келип атыр, ол арам да, арам да ол. Ол палбан намазын чыгарбай, о катынга ошо топтун ичинде салып берип, жетелесең, катындар алып келет. Мына өзүң тартып атыпсың, көрүп атыпсың. А 10-15 киши биригип алып аласың да, каяка барасың? Мына Кошпой көтөрүп салсын, жеке экөө болот. Ороп аттын атын чыгарбай атыр, элдин да атын чыгарбай атыр уулум. Бияктары сал бузулуп кетип атыр. Эми Кудай нысап берсин, буягы жакшы. Биздин эл Ала-Бука району деп каерге болсо эми Ала-Бука аты чыгып атыр. Мына Асилбайдын аттары деп Өзбекстанда эми чыкты. Ала-Бука деп туруп кыйкырды. О эми элдин Казакстанда. Казакстан элдин даңкы Ала-Буканы кийин көрүптүр. Ала-Бука деген жер бар экен деп укпагандар, рахмат, Кудай өмүрүн берсин. Ошо аттарды алып, ошо пулуна алып, ошону чаптырып, ошо балдарга. Бактырып. Бактырып, ошончо кылганына бул Асылбайдын жанагы элдин Элдин абири. Абири. Ооба. Элдин абири бул. Мына Кошпайам ошо алганы Кошпайдын абири эмес. Кошпай бир ат алган, эки ат алган. Элдин абири. Туура. Рахмат. Ушу эптеп эми Алла Таала өмүр берсин, жакшылыктарга буйругун тапканы чаба берсин. Анан тойлор боло берсин. Түзүк. Жакшылык боло берсин, ооба. Жакшылык болсо, ынтымак, самый главный ынтымак. Көк серектик анан жөө берет, жок. Баарыбыз туруштук, каныбыз бирге, балам. Каныбыз эч кандай бир тууганбыз. Кыргыз эли. Кыргыз элине Алла Таала эки колдоп берген. Ушула. Мындака жер да жок, мындака суу да жок башка жакта. Туура айтасыз. Алла ошону өзүбүз көтөрө албай калабыз да, сал. Эми Алла ысап берсин ар бендеге. Рахмат, Кудай өмүрүңө берип, мына жакшылык, мына жашың 40тан 50гө жакындап калдыңбы? 58гечи. 58те болсоң, мына жашың ам чоңоюп калыптыр. Эл сенин абырың эмес, элдин абыры. Билсе. Сен ат алып деп, эй, Кошпой мынчага ат алыптыр. Жок. Бул элдин абыры. Ошо чыксаң, о ким? О жөө менен кары күздү айтып коем, өзүңөр эле ала бересиңерби? Бул элдин абыры. Байгеге сен кызыкпайсың. Байгеге ошо кызыкканын көргөн эмесмин мен. Байге койт. Бул буйруган байгени сен алып байызаң, ушу Ала-Бука район боюнча сен байыт элең, Рыскул дос, дедим. Мындага кылба дедим. Уят болот. Эң главный адам кымбат. Байгеди только мына бу адамдын, кыштактын даңкын чыгарган ушулар болуп атыр да. Рахмат. Унчукпай отуруп, төбөдө отуруп келе бересиң. Жөө менен чөбүрүктү айдап өкмөт десе, сал тике тура салат экенсиң да кыштага ошол жери. Жакшы. Азыркы палбандар эми жасалма палбандар. Мурунку палбан башка болгон. Мына жаш экенсиң, мурунку палбандар даң көтөрүп, мына жаңы жанагыда майдын өй жагында неме Асаналы деген. Ана ошолор эркекче чапкан. Бирөө менен кыңкылдашкан эмес Асаналы. Көктөштө. Жакшы. Жок, комсомолдо Асаналы. Сумсарда. Жок, майда. Комсомолдо эми бар. Комсомолдо. Анан Ажектеги Асаналы палбан барбы, Машан палбан шериги? Я палбандар даң көтөрчү эле. Мынакей эми ушулар бар экен. Сүйрөп барып салганын көрсөң, ана кыргыздын палбаны азыр ушу ордунда салат, ордунда тартып Ошон алат. үчүн айтып коем, сен аларды ондай дебе дейт. Жок. Башымды кессең кесең, тилимди кесе албайсың. Көтөрүп салса, онун 10 киши аласың да, эптеп аласың да каяктан. Ушуну койгула, кой бергиле. Байгеден эч ким байыган эмес. Ушу деп айтсаң, сен өн үчүн айтат экен, азыркы балдар сал эми түзүк. Анан көп мактай берсе, мен айттым саарда. Системе кой, мен онда сүйлөй албайм дедим. Эми бир нерсе берсең барайын дедим. Түзүгүрөөк мактаганга. Эми кудайчылыкты сүйлөш керек. Кудайчылыкты. Бу Аллага карап туруп үстүбүздө неме деп айтар экен деп. Туура. Ону бирөөдү мактап, бирөөдү жамандап эмес. Ушу Ала-Буканын районунун даңкын чыгарып атыр Асылбай, рахмат. Бирок тойго келгенде мен Каракүлдүн этегинде бир бай бар, Папы бай, сурадым. Ошодон болуп атат. О, Азмат бай менен. Азилкеч элем. Бир күнү базарда турсам, баласы: «Атама аш бериң бир күндүк», — дейт. «Токто, — дедим, — токто. Азаматтан таш кораям калды, кой да калды», — дедим. «Бир күндүк дегениң эмне?» — дедим. «Биз бир күндө жаңы аш барып ушул куран окуп кое беребиз», — дедим. Десем, ондай эле мындай систи коном, я мени кылба дедим. Мен үйүм бар, таап алам. Камбагада барып шалпылдап келем дедим ушул жерге. Барбадым. Мына ошол адамдар өткөн Азамат бай деген киши жакшы адам болгон. Ому болгон. Аты чыккан. Кудай ошо омуга берген да. Азилкеч эле. Мына ошолор эми өттү, жакшы атты алды. Мына балдары Кудайга шүгүр экен, жакшы жүгүрүп келип учурашат. Эми мына Жөбүлөттүн даңкын, наркын чыгарып аткан ошо бир кыз түшүнбөйт, аттын эмне кереги бар? Бир жаман машинени катын дебейдиң, аты машинени. А ушулар барган жерде, а баланча: «О, Кошбайдын аты жыгылыптыр», — десе, сал тура салып «Кызталак» дейт экенсиң. Оны бизге жанагысы эле только жана гапка сал өйдөрөөк сүйлөйт экенсиң да, ошол эле. Эми Алла Таала ушуну берген. Тамак ыстап калды, тамактан. Бизде кел, чай ичип ал, анан кийин дагы. Эми сөзүбүздүн аягында ушу Кошпой акеге бир жакшы батаңыздарды бериңиздер эми, аксакалдар. Рахмат. Жолу шыдыр болсун, жолдошу кыдыр болсун, өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун, келечеги кең болсун, маанайы жарык болсун, өзү өнүп, өзүнөн көбөйүп, ар дайым жакшылыктардан боло берсин, жамандыктан алыс жүрө берсин. Амин. Рахмат. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Өмүрүн берсин. Рахмат, ука. Балам, рахмат. Кудай буюрса. Сен журналист экенсиң, жаман жактарына. Кудай буюрса, эмиги жылы ушул маалда ушу семерканын кулундарын тартканы келейин, а? Кел. Мынакей, рахмат. Деген тилегиңерди берсин, эмне тилесеңер, ошолорду көргүлө. Мына жаман заманды биз көрдүк, жакшы заманды жакшылап, муну дагы бир ынтымак менен бул заманды деле жакшы күтсөң, жакшы неме болот. Биз жаман заманды өткүзгөнбүз, ылайым жакшы болгула. Мына Кошбайдын жакшыбы, жаманбы, тапкан немесин, таамын татып неме кылып атыр. Рахмат ушул балага, өмүрүнөн береке тапсын, бала чакасынын убайын көрсүн. Аллаху акбар, рахмат. Жолуң шыдыр болсун, уулум. Амин. Жолдошуң кыдыр болсун. Амин. Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, келечегиң кең болсун, маанайың жарык болсун, өзү өнүп, өзүңөн көбөйүп, элдин кызматын кылып жүрө бер, уулум. Амин. Бактың ачсын, ар дайым жакшылыктарды тарта бер. Аллаху Рахмат. Рахмат.